Кыз үйдө кыл жатпайт. Кызды үйдө кыл жатпайт. Сонун, кол чаап коюңуздар. О, сиздин макалыңыз? Жакшы адам акалчы, жаман эшикке сакалчы. Ух, мага этилгендей болду. Жакшы адам акалчы, жаман адам сакалчы болду. Жигитке 70 өнөр аздык кылат. Жигитке 70 өнөр аздык кылат. Эркекке 50 өнөр аз кылат деп коесузбу сиз? Жакшыга жанаш, жамандан адаш. Жакшыга жанаш, жамандан адаш. Макалыңарды эстеп туруңlar. Жаш келсе ишке, кары келсе ашка. Ооба, сылашып келсе дарбазага. Ким иштесе, алты иштейт. Ух! Эй, макал 2021. Ким иштесе, алты иштейт дейт. Точно. Сиздики? Точно таппадым да. Жөн, жаңы бир макал табып. Эки куда суда кудалашат, кубалашат. Эки жакшы чыкса, куда. Ана, бар экен го, айтыңар. Макалыңарды эстеп калдыңарбы? Ака, бул бир. Ана. Орок орок тандайт дейт. Микрофонду кармай албагандар микрофон тандайт дейт. Так, макалдар эсиңде? Азыр биринчи, экинчи, үчүнчү, жетинчи орунга чейин белек бар. Эң чоң белегибиз, өзгөчө белек бар. Бакыт агабыздан спутниктен квартира экен. Ичинде кир жуугуч машинасы менен экен. 2 саатка экен просто. Барасыңар, кирпичиңерди жууп, нарак буяк кылып, кайра келе бересиңер. Баштадык. Макалдарды жаттап алыңар, а? Эми ушунун орусчасын ким так айтса, калат, айта албагандар кетет. Орок оролбаган орок тандайт деп. Орусчасы кандай экен? Орусча, ошо макалдардын орусча которуп тургула. Ака, сиз шам айтыңызчы. Ака, булар укпады, кылчалап болуп атсар. Азыр айтат. Ака, орок оролбаган орок тандайт. Таап албадыңызбы? Ака, сиздики? Баягы бир орус, бир кыргыз айткан экен неме деп. Ошо макаланы неме кыргызча, орусча айтып берчи десе, «Один собака от меня ушел» деп. Мен ошондой айтып коеюн. Ким иштесе, ал иштейт дедим беле. Кто работает, тот жует, же качает, ошондой да. Качает. Ой, кол чаппайбы, туугандар, тапты. Кызым, кач, кызым, кач. Он камерага не то чыгып каласың. Эртең той болгондо камераны көрсөтөт. И, апа, ошондо алдым эле койбопсуз да мени дейсиз. Сиздин макалыңыз кандай эле сиздики? Жакшыга жанаш, жамандан адаш. Сонун макал экен, э. Хорошийга там один кадам. Жамандан кайра второй два кадам. Нормально. Сиздики? Кандай эле макалыңыз? Жаш келсе ишке, кары келсе ашка. Сонун экен да. Кандай болот? Молодой герганский. Он это работа. Он большой герганский. Он там кушает. Эстеп туруң. Сиздики? Вот. Будет работать. А большой? Старики, когда придет, кушает. Кушает. Бачалар, туугандар тапты. Жок, сиздики кандай эле макалыңыз? Макалын эстей албай атам. Азыр эстейм, тутуң. Сиздики? Хороший человек. Макалский. Хороший человек макалский, нехороший человек это сахарский. Сиздики кандай эле? Үйдө кол жатпайт. Он нормально экен. Девушка дома сидит, мусор удалит. Хорошие девочки дома не будет. Мусор там, тазалаганский там. Сиз таптыңызбы? Жигитке 70 өнөр аздык кылат дедиңиз, а? Айтың. Мунулар жаман жардам берип атат. Семса челебек кандай да? Айтпайсызбы? Сон катарында мунуларды да которуп атпайбы? Тиштеганский, тиштеганский деп. Которо бериш керек, анын эч зыяны жок. Ой, сиз которуп бүттүңүз, а? Сиздики бүттү, сиз калдыңыз. Сиздин макалыңызды айтсаңыз, кыргызчасы, мен которуп берем. Жакшыга жанаш, жамандан адаш. Оңой экен. Хороший один кадам. Нехороший два чукаганский кетип калды. Я муну акам колун ысып коеюн. Ама сонун экен. Сиздики которуп койбойсузбу? Орок оролбогон, орок тамдай. Орокту эмне дейт орусча? Косилка, да? Косилка? Косилка дейт. Ой. Серп и молот. Орокту эмне дейт? Ким тапса, сразу приз берем. А? Серп? Серп? А? Серп и молот. А, серп молот. Эй, спасибо, ону үстүнө койгон. Зонтик берсең, аман мыналарга жетпей каласың. Бер, силерге күчтүү гана ага. Так, мындай кылалы. Эл калыс. Эл калыс. Азыр ар кимдин которгонун уктуңуздар. Кимики жакшы которулса, ошого биринчи орун, экинчи орун, үчүнчү орун кетет мына. Укпадыңарбы? Ким? Азыр мындай кылалы. Бул эрден кандай которду, кол чабуулар? Ай, рахмат. Там президентский шайлоодон ушундай болду да. Бул эрден экинчи. Сиз которбодуңуз, а? Которсоңуз, сразу айтайын. Жок, оңой эле сонун сиздики. Бул эрден кандай котор? Жылыш бар. Сиз которбодуңуз, а? Хороший один, не хороший человек. Не один кадам, не два кадам. Жанаш дегенди кандай дейт эле орусчасы? Муну жок которобуздар дейт. Акам кандай болду, акамга? Сиз которбодуңуз, а? Так. Самый лучший. Самый лучший день. Ошо белекти.